УКМК WhatsApp аркылуу чагымчылык билдирүүлөр тараткандарды жазалайт. Атайын кызматтан билдиришинче WhatsApp каналы аркылуу улуттар жана аймактар аралык кастыкты козутуучу билдирүүлөр тарап жатат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети чагымчылык билдирүүлөрдү тараткандарга карата катуу чара көрүлө турганын билдирди. Ага ылайык, акыркы кезде WhatsApp каналы аркылуу улуттар жана аймактар аралык кастыкты козутуучу маалыматтар тарап жатат. УКМК менен укук коргоо органдары чагымчылык билдирүүлөрдү ким тарап жатканын иликтей баштады. Ошондой эле мындай маалыматтарды тараткандарды билгендер болсо укук коргоо органдарына маалымдоо чакырабыз деп айтылат маалыматта. Атайын кызмат улуттар жана аймактар аралык кастыкты козутуу үчүн жасалган мындай аракеттер үчүн жарандар кылмыш жоопкерчилигине тартыла турганын эскертти. Маалымат булагы Спутник Эжи сайты. Ошто жүк ташыган унаа жети унааны катары менен сүздү. Ош шаарында оор жүк ташыган унаа жети авто унааны сүзүп, андан кийин дарака урундап токтоду. Ош шаары боюнча жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн маалыматы боюнча окуя бүгүн 27-ч июлда саат 16:00 чамасында болгон. Маалыматта айтылгандай, Кызыл Кыяр шаарынын 1988 жылы туулган тургуну жүк жүктөлгөн Скания үлгүсүндөгү автоунаасы менен Жумабаева көчөсүндө бара жаткан. Орто жолдо унаанын тормозу иштебей калып, жолдун четинде токтоп турган жети автоунааны, алардын арасында Дэу, Матиз, БМВ, Опел, Хонда Жаз жана Хонда Фит унаалары бар, катар менен сүзүп кеткен. Анын кесепетинен унаалар материалдык чыгымга учурап, жети адам Ош облустук клиникалык ооруканасына кайрылды. Алардын ичинен 6 адамга алгачкы медициналык жардамдар көрсөтүлүп, үйгө чыгарылган. Ал эми бир жабырлануучу ооруканага жаткырылды. Учурда тиешелүү экспертиза дайындалып, тактоо иштери жүрүп жатат. Маалымат булагы Турмуш Кейжи сайты. Кытай ишкер кыргыздардын туруп тамактануусун талап кылып уруктук мокко алды. Кытайлардын Сокулукта жайгашкан кафель чыгаруучу заводунун директору мас абалында жумуштарын уруктук мокко алып кордоого алган. Эске салсак, аталган завод Кытай ишкерине таандык, жетекчиси административдик курамы кытайлар болгону менен жумуштардын баары жергиликтүүлөр. Жумуштардын айтымында, өткөн кечинде заводдун башкы директору Чо Дай Сю мас абалында шекке кирип келип, ал жерде тамактанып жаткан жумуштарга кыйкырык тамактарды чачып кирген. Ал жумуштардын отуруштарга отуруп тамактанып жаткандан нааразы болуп, туруп тамактангыла деп буйруган. Анан бирөөсүн жанына келип уруктук мокко алып кирген. Ал күнү Кытай директору мас болгондуктан бардыгынын соолугушун күтүп, бүгүн анын келтегине кабылган жумуштан кечирим сурашын талап кылып митинг кылышты. Бирок Чо Дай Сю аларга чыкпай, жарым сааттан кийин өз адамдары аркылуу кечирим сурабашын билдирген. Жабырланган жумушчу эми укук коргоо органдарына кайрылууну көздөдү. Маалымат булагы Nazarnews KG сайты. Ысык көлдө суучулар кишилерди атайлап чөктүрүп жатабы, ОКМдин жообу. Тарап жаткан билдирүүдө ысык көлдө 3 киши чөгүп кеткени айтылат. Мессенжер аркылуу ысык көлдө суучулар кишилерди атайлап чөктүрүштө деген билдирүү тарап жатат. Аудио жазууда күн кыргызстандыктарды этият болууга чакырат, анткени суучулар кишилерди атайлап өлтүрүп, издөө иштери үчүн көп акча табууну көздөп жатышканы айтылат. Андан сырткары бир айда эле 300 киши чөгүп кетсе, алардын 72 балдар экени белгиленген. Спамдын автору башкалардында өмүрүн сактап калуу үчүн бул билдирүүнү бөлүшүүнү суранган. Ал ортодо өзгөчө кырдаалар министринин маалымат кызматы тарап жаткан билдирүүдө айтылгандарды четке какты. Ага ылайык, ОКМдо 11 профессионал суучул иштейт жана учурда алар адистин жогорулатуу үчүн ысык көлдөгү эл аралык машыгууга катышууда. Аудиодо сөз биздин кызматкерлер тууралуу же жеке суучулар жөнүндө болуп жатканы так айтылбайт. Ал эми министрликтин суучулдары кишилерди бекер эле издешет, маалымат чындыкка жатпайт, аны укук коргоо органдары текшериши керек деп маалымат кызматы билдирди. Расмий маалыматтар боюнча жыл башынан бери 81 киши сууга түшүү сезону башталгандан бери 59 киши сууга чөккөн, анын 9 ысык көлдө болгон. ОКМдин суучулар кызматынын жетекчиси Урматбек Шамырканов тарап жаткан билдирүү боюнча пикирин айтты. Бардык издөө жана куткаруу операцияларын бекер жүргүзөбүз, кишилерди куткаруу биздин милдет жана ишибиз, бул билдирүү жалган, деди ал. Ички иштер министринин маалымат кызматы тарап жаткан билдирүү калп жана чагымчылык аракет экенин баса белгиледи. Ал эми улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети чагымчылык мүнөздөгү билдирүүлөрдү тараткандарга карата кескин чара көрүлөрүн эскертти. Маалымат булагы Спутник Эжи сайты. Түркмөн студент кыздарына чапташкан көйнөк кийүүгө тыюу салды. Түркмөнистанда студенттерге денеге чапташкан көйнөктөрдү кийүүгө тыюу салынды. Мындан ары алар узун көйнөк жана саймалуу улуттук кышым кийип жүрүшү керек. Билим берүү министрлигинде атка мине билдиргендей, учурда бул талап окутуучуларга жана ата энелерге жеткирилди. Азаттыктын түркмөн кызматынын Дашогө жол облусунда өз булактары мындай көрсөтмөнү аймактагы мектептерде алганын айтышты. Быйыл окуучу кыздар үчүн жаңы мектеп формасы киргизилет. Жаңы форманын үлгүлөрү 10 августта келет. Эми класс жетекчилери эс алуу маалына карабай, окуучулардын үйлөрүн кыдырып 10 августка чейин форма сатып албоону эскертишет. Облустук билим берүү жетекчилери бул кенен көйнөк, шым жана жакет болот деп жатышат, дешти алар. Түркмөнистан мектептеринде улуттук кийимге негизделген формаларды кийүү милдеттүү. Бул талап орус, түрк жана башка улуттун өкүлдөрү басымдуулук кылган мектептерге да тиешелүү. Маалымат булагы Саат Кейжи сайты.